Байтик Батыр көчөсүнүн өйдө жагындагы Аларча 1, Аларча 2, Аларча 3 деген сыяктуу VIP шаарчаларда жер тилкелери, үйлөр канча турат болду экен деп кызыгып көрдүңүз беле? Азыр мен артында турган таунхаус сатылат деген жарнамага чалып, баасын билип көрөлү. Алло. Алло, саламатсызбы? Да, здравствуйте. Здравствуйте, мы по объявлению звоним. Да. Таунхаус продаете? Да. Сколько просите? 120 тысяч долларов. 120 тысяч долларов, да? А сколько сотых участок? Там участок 2 сотки. 2 сотки. Спасибо. Мына ушундай болгону 2 сотых жери менен таунхаус 120 000 долларга сатылып жатат. Эми ушундай жерден, майлуу сүттүү жерден жер тилкесин кимдир бирөө бекер алды деген маалыматка ишенет билеңиз. Аны үчүн Бишкек шаарынын мэринин жакын тууганы болуш керек окшобойбу? 2009 жылы Бишкек шаарынын мэри Нариман Тулеев 6 адамга Бишкек шаарында жери жок, турак жай салып алсын деген негиз менен участоктарды бекер бөлүп берген. Бирок бул участокторго үй салынбай эле 2 жылдан соң мэрдин Нариман Тулеевдин жакын туугандарынын колуна өтүп кеткен. Бишкек шаарынын мэри Нариман Тулеев 2009 жылдын 25 июнундагы номер 327 токтоо менен 6 жер тилкесин бөлүп берген. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматтарына таянсак, бул жерлерди төмөнкү жарандар алган. Сагинбаев Урматбек Ниязбекович, Байтик Батыр көчөсү номер 1 жер тилкеси. Жапаров Эрнест Самирович, Байтик Батыр көчөсү номер 2 жер тилкеси. Көлбаев Урматбек Каныбекович, Байтик Батыр көчөсү номер 3 жер тилкесин алган. Бул жерден Жапаров Эрнест Самирович аттуу жаран 2011 жылдын 8 февралында 3 жер тилкесин, 2011 жылдын 22 апрелинде 1 жер тилкесин сатып алып, жалпысынан 3 жер тилкесине ээ болуп калып жатат. Жапаров Эрнест деген ким? Бул жарандын кайсы жерлерде иштегенине кызыгып көрсөк, Ак Жол коопсуздандыруу компаниясы ачык акционердик коомунун директорлор кеңешинде иштегени көзгө илешет. Нариман Тулеевке кылмыш иши козголуп, конфискацияланган мүлктөрдүн тизмесинен дал ушул Ак Жол компаниясындагы жолуктурууга болот. Демек, Жапаров Эрнест Нариман Тулеевке жат адам эмес деген бүтүнгө келсек болот. Мына ушул Жапаров Эрнест 3 жер тилкесин 2011 жылдын 21 сентябрында Ташболотова Аселия Нарынбековна аттуу жаранга саткан. Жапаров Эрнест өзү бул жер тилкесин кезекке туруп алганын, Нариман Тулеевди тааныбай турганын айтууда. Вы же знаете вот Ташболотову Аселию, да? Я не помню, кому я продал. Вообще имен, фамилии не помню. Единственное, что я могу прокомментировать, во-первых, я не помню, кому я продал. Объявление можете поднять в том году, который я продал. Можете в вечернем Бишкеке, объявление было. А вы в его компании работали? Нет. Какой компании? Ак Жол, например. Я в Акжоле, я первый раз такое название слышу. Я никогда в компании Акжол не работал. И вы не знаете Тулеева вообще? Не знакомы? Который мэр? Да. Я его по телевизору видел, я его видел в жизни пару раз видел. Это было очень давно. В Акжоле вы не работали разве? Что такое вообще Акжол? Такси, что ли, или что-то? Нет, это акционерное общество, которым владеет Тулеев. И у меня есть трудовая книжка, можно в моей книжке посмотреть, но у меня Акжол, я много где работал, но... Вы не Акжол помните, не где работали? Вы знаете, сколько мне лет? Как? Сколько мне лет? Нет. Я много где работал. Я университет, я школу закончил в 99 году. Угу. Я работаю со 2-го года. То есть я 20 лет, у меня трудовой деятельности. Вы же один участок бесплатно получили, да? А сейчас да, по распределению. Потому что на тот момент у меня вообще никогда не было своего имущества. Ташболотова Аселия Нарынбековна деген ким? Ал Бишкек шаарынын мурунку мэри Нариман Тулеев Ташболотовичтин бир тууганы, Тулеев Нарынбек Ташболотовичтин кызы. Бул жер тилкелери Ташболотова Аселиянын колуна өткөндөн кийин аталган жер тилкелерге 9 таунхаус курула баштаган.
2016 жылдын 28 январында Ташболотова Аселя бул жер тилкелерин таунхаустары менен кошо Асанбаев Халиф Намазбековичке саткан. Эми жолдун берки бетиндеги 3 жер тилкесин кимдер алганын карап көрөлү. Дүйшөнов Канат Сагындыкович, Байтик Батыр көчөсү номер 23 жер тилкеси. Алтымышев Марс Мельсович, Байтик Батыр көчөсү номер 24 жер тилкеси. Турдакунов Мурадил, Байтик Батыр көчөсү номер 25 жер тилкеси. 2010 жылдын 14 декабрында Дүйшөнов Канат Сагындыкович номер 25, номер 24 жер тилкелерин сатып алып, 3 жер тилкеге ээ болуп калган. Дүйшөнов Канат Сагындыкович деген ким? Дүйшөнов Канат Нариман Түлеев ээлик кылган Дос Кредо банкта өнөктөш. Ал бул банктын 6,73% акциясынын ээси. Мындан биз Канат Дүйшөнов дагы Нариман Түлеевке жат адам эмес экенин билсек болот. Канат Дүйшөнов 3 жер тилкени бириктирип, мамлекеттик каттоо кызматынан 1 жер тилкеси катары каттатып алган. 2013 жылы бул жер тилкелерине чоң хан сарай салынып жатканын спутниктик тасмалардан көрүүгө болот. Жер тилкелеринин кошуналарынын айтымында Нариман Түлеев бул үйдү атасына салып баштаган. Бирок 2013 жылдын декабрында анын атасы Ташболот Түлеев каза болуп калгандан кийин башка жаранга сатып жиберген. Нариман Түлеевдин атасы болот, атасы салып баштаган, анан атасы каза болуп калды. Анан Нариман өзү чыккандан кийин ал сатты. Сатканда 2-3 бөлмө хозяин болду го. Наше право бейикмот уюмунун жетекчиси Халича Умуралиева мындай кымбат жерлер атайын аукцион менен сатылыш керектигин, жерге муктаж болуп жатабыз деген адамдар үй салбай эле бир канча жылдан кийин мэрдин тууган жакындарына өтүп кеткени шек жараттарын айтат. Что непонятно, на каком основании эти люди получили земельный участок. Бул адамдар кандай негизде Майлуу Сүттүү райондон жер тилкелерин алган түшүнсүз. Негизи мындай жерлер аукционго коюлуп, жакшы акчаларга сатылышы керек болчу. Бул жерде болсо жер тилкелер бекер берилип жатат. Мыйзамдарга ылайык Бишкек шаарында 5 жылдан кем эмес жашап, турак жайы жок болсо жер берилет. Бул жерде эгерде бул адамдар турак жай курууга муктаж болуп жер алса, анда эмнеге ал жерге өздөрү үй салышкан жок. Анан дагы жер бөлүп берген мэрдин туугандарынын колуна кандайча өтүп кетти деген суроолор туулат. Данные земельные участки под строительство, если они так нуждались в жилье, почему не построили ничего, а в конце концов они плавно перекочевали в руки родственников мэра, которые эти земельные участки первоначально и предоставлял. Бул маселелер боюнча Бишкек шаарынын мурунку мэри Нариман Түлеевдин өзүнөн жооп алууга мүмкүн болгон жок. Ал телефондук чалууларыбызды, жазган SMS билдирүүлөрүбүздү окуган менен жоопсуз калтырууну туура көрдү окшойт. Бишкек шаардык мэриясынын жер ресурстарын башкаруу башкармалыгынын жетекчиси Азамат Сагындыковдун маалыматына караганда, 2008 жылдан бери Бишкектен бир дагы жер тилкеси бериле элек. Bir daha jер алып элек. 2008 жылдан бери бир да жер бериле элек. Себеби Бишкек шаарынын аймагында бош жерлер жеке турак куруу үчүн жок. Мэрия өзүнүн интервьюсунда 2008 жылдан бери жер бериле электигин айтып, бирок биз токтомдун көчүрмөсүн сураганыбызда алар бул жеке маалыматтарды камтыгандыктан бере албай турганын мыйзамга таянып бергенден баш тартууда. Муну менен мэрия 2009 жылы Нариман Түлеев эң эле элиталык райондон кимдир бирөөлөргө карапайым жери жок деп жер тилкелерин бөлүп бергенин жашырып жатабы? Бул өлүктөөдө биз мэр Нариман Түлеев жашаганга үй жок, жерге муктаж болгон адамдардын атына жамынып, өзүнө 6 участок алып алганын далилдеп бердик. Бул кызмат абалынан пайдалануу жана коррупция эмеспи? Мына ушул суроолорубуз менен тапкан далилдерибизди кошуп башкы прокуратурага, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызматтын антикоррупциялык кызматына жибергенин жатабыз. Мындан ары бул органдар кандай чара көрөт? Биз кийинки материалдарыбызда
көзөмөлдөп турмакчыбыз. Иликтөөнү жүргүзгөн Политклиника медиасынын командасы жана мен Дилбар Алимова.